Мен үйүндө дарылоону туура көрөм да. Себеби дегенде, үй шарты ошого туура келеби? Ар бир мышцаны иштеткенге аракет кылабыз да. Мээ аркылуу ошону регулировка кылып турат дагы, калган төрт адам ага жардамчы болуп турат. Эли журтка эң жакшы дарыгер болуп жүрө бер деп, ак боз атка мингизишип, ак батасын мага беришти. Жеңгем Түркия элине аябай жакшы келин болуп жашап атышат. Баста калган адамдарды бастырып. Мен ойлойт элем, дарыканын эң өзгөчөлүгү дары дармек колдонбостон адамдын ички резервдеги мүмкүнчүлүктөрүн сыртка чыгарып, адамга ишенич берип, туугандарын катыштырып, бир тууганын катыштырып: «Мына көрдүңөрбү, мына баспайт деди эле, мунуңар басып кетти го». Ооруну берген да Кудайым, Аллахым, шыфаны берген да Аллахым. Мен жөн эле себепкермин дейм да.